Чексиз мактоолор айтабыз пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Бүгүн шам баянга өткөн күн, бүгүнкү күн жана эртеңки күн, башка айтканда, мурунку муундардын канчалык деңгээлде таза нукура болгондугу жөнүндө баян кылабыз. Кечеги күн бул тарых дейт, бүгүнкү күн чындык, ал эми эртеңки күн бул эмне? Келечек. Себеби кечеги күн тарых экендигин, ал болуп өткөн күн, ал жөнүндө көптөгөн эскерүүлөрдү айтып өтсөк болот. Ал эми бүгүнкү күн, биз азыр кандай жашап атканыбыз, бул биз үчүн чындык. Эртеңки күн бул келечек. Эртең эмне болорду Алла билет. Келечекти бир гана Алла Таала өзү кандай жазган болсо, ошондой кетет. Байыркы адамдар, кечеги күнкү адамдар, ошо тарыхтагы адамдар ушунчалык намыскөй, элин, жерин, тилин, динин сактаган эр азаматтар көп болгон да. Эркектер катары аялдардан да ушундай чыгаан аялдар көп айтылган. Биздин мына эң акыркы эле угуп, бир чекесин билип калганыбыз бул Курманжанды аткан аялдардан чыккан, элдин намысы үчүн туруп берген аялдардан. Алимбек даткаларды карагыла, Атабек дегендерди карагыла, Шергазы дегендерди карагыла, Шабдан баатыр дегенди карагыла, Ормон баатыр дегендер, булар бүт тарых, бирок элдин, жердин кадырын, баркын, наркын сактаган улуу инсандар да. Ушулардын катарында өзүнүн күчү менен кыргызды кыргыз кылып тааныткан Кожомкул атабызды дагы айтып кетсек болот да. Мына, Кожомкул палбан деген бул сөз айтылып жүрөт, ал жөнүндө көптөгөн уламыштар айтылып жүрөт. Эми ошол боюнча Кожомкулдун өмүр баяны боюнча баян кылсак, эгерде туура көрсөңөр. Бул айткан себебим, азыр эле айтып кеттик го, улуу муундар элдин, жердин намызын, ариятын сактаган деп. Ошондой эле намыскөй Кожомкулдун замандаштарынан да өзүнө окшогон палбан адамдар менен болгон беттешүүсү, алар бири бирин ызаттап, канчалык деңгээлде сыйлагандыгы жөнүндө көптөгөн окуялар айтылат. Ошентип, бүгүн ошол Кожомкул палбан жөнүндө айтып өтсөк, бул биздин тарыхыбыз, кыргызды кыргыз кылып тааныткандардын бирөөсү Кожомкул. Казактарда Мукан болсо, кыргыздарда ушу Кожомкул эки элдин атын чыгарып келген. Бул экөөнүн беттешүүсү жөнүндө да тарыхта айтылат. Ошондо Мукан айткан экен: «Биз күрөшпөйбүз, жөн эле ушу колдорду эле кысышып күч сынашабыз», — деп, экөө биринин колун бири кыскан дейт. Кожомкулдун колун Мукан кысканда, Кожомкул былк этпей туруп берген экен да. Ал эми Мукандын колун Кожомкул кысканда, Мукан дагы былк этпей туруп берген экен, бирок кое бергенде тырнактарынын астынан кан сызылып чыкканы көрүнгөн да. Ушунчалык Мукан айтат экен: «Эгерде күрөштүрсөңөр, мен утам». Себеби ал дүйнөлүк чемпионаттарга катышып келген адам да, дүйнөдө кара орус деген ат менен намы чыккан адам. Ошол себептен жанагындай ыкма менен күч сынашабыз деп, күч сынашкандан кийин күч жагынан Кожомкулга тең келе турган адам жок деп баа берген экен. Эми ошол адам ким болгон? Бул кетмен төбөлүк бир кембагал эле үй бүлөдөн туулган. Мунун апасы палбан аял болгон дейт, атасы Каба аты. Атасы чакан эле киши болгон, бирок Каба баатыр деп дагы аты чыккан. Бул жашынан эле сөөк саактуу, олбурлуу болуп, ушу күчкө толуп, мунун бою адамдардан бир кыйла жогору чыгып турган да, 2,5 метр, 2,40 ушундай. Ал эми алаканы 38 сантиметр дечү эле, эсиме чыгып калды. Ортоңку немеси 26 сантиметр, ортоңку колу 26 сантиметр болду деп жүрөт да. 26 сантиметр. 26. Берки Махмудтун колу 32 экен, 26, биздики эми 20 да. 20дан ушунча ашык турган нерсе бул. Жок, мына колдун өзүнүн узундугу ушу 26, 10. Кожомкулдун колун кармаганда учурашкан адамдар буканын туягын кармагандай болот дейт экен да, буканын туягын кармагандай болот деп.